Кийгенде башка жарашкан, суктанып баары карашкан, ак калпак калган мураска атабыз Айкөл Манастан. Кийебиз сыймыктап, ардактап, ардактап, кыргыздын жүзүсүң ак калпак, ак калпак, кыргыздын жүзүсүң, жүзүсүң ак калпак, ак калпак, ай, ак калпак. Акка жакча тоолодо бийиктигин билдир, калпак кийген атанын ыйыктыгын билдир. Кийгенде башка жарашкан, суктанып баары карашкан, ак калпак калган мураска атабыз Айкөл Манастан. Кыргыздар бизди тааныткан ак калпакты бактайлы, ажете кийип артайын, биз дагы аны сактайлы. Кыргыздын башында ак калпак кийилген, жарашыктуу ак калпак кыргыз экени билинген. Бардак дайым кийели, алмаштырбай, кирдетпей, жашай берсин ак калпак, аппак ачкан гүлдөрдөй. Байпал ушул аталар бакай калпак кийишкен, түрлөп көркүн чыгарып, ууз энелер кийишкен. Жеке тартыш, эр сайыш же ат чабыш, эр Манастан калган оюн сакталып, ошолордой ак калпакты түшүрбөй сактап келет аталардын. Карасак байкап алыстан, ак калпак окшойт тоосунан, кайректер тиктейт. Кандай тикти болду экен, кайректер тиктейт тоосунан. Ак калпак кыргыздын ак жүзүндөй нур кыздын, ак кар баскан тоолордо ак нурундай жылдыздын. Башына кийген ак калпак кылымдарды караткан, адетте дайым келели, түшпөсүн такыр тарыхтан. Күндө айды айрытып, кыргыздын акыл эсин байытып, Манас кийген, Жакып кийген ак калпак жашап жүрөт жыл өмүрүн карытып. Ар улут өз баш кийимин дайым тартышат, баш кийим бербейт белекке, ыйык тутуп такташат. Сонун боорунда акыл калчап бийиктен, ар намыстуу кыргыздар аппак калпак кийишкен. Эркиндик элге жеткенди, ар будун калпак кийгенди, ак калпак жайнап көп элге аралай берсин дүйнөнү.